Мен Кенжалиева Алтынай, Альянс Алтын компаниясында административдик тейлөө бөлүмүндө 2016-жылдан бери эмгектенип келем. Жумуш эртең менен саат 7де башталат. Ар бир бөлмөлөр таза турса, жумушчу топтун маанайы ачык, көңүлдүү болуп турса, биздин дагы алып барып иштеп жаткан жумушубуздун деңгээлин жетишкендиги деп эсептеймин. Саламатсызбы, эже, кандайсыз? Бүгүнкү жумушка болгон маанайыңыз кандай? Бөлмөлөргө керектүү каражаттардын баары коюлду, баардыгы дайын. Компаниянын жумушчуларына жатак бөлмөлөрдү бөлүштүрүп берүү биздин бөлүмдүн милдети. Жумушка келген ар бир жумушчунун ордун талапка ылайыктуу кылып даярдап берүү, ошондой эле алардын тамактануусунун санын ашканага билдирүү, көзөмөлдөө дегендей. Ашкананын тазалыктары боюнча дагы бир жумада продукттун мөөнөттөрү, ошондой эле сертификаттары врач менен фельдшердин негизинде биргеликте бир жумада текшерилип турат. Бизде деген азыр 3 блок турат: С блок, А блок, Б блок деп аталат. Ошол бөлмөлөрдө жумушчуларды жайгаштыра алабыз. Пионерный лагерде жашылдандыруу боюнча отургузулган бактар тамчылатма жол менен өз убагында сугарылат. Андан тышкары тазалыктары дагы убагы менен тазаланып турат. Ошондой эле жумуштан кийин жумушчулар спорт менен машыгуу, ден соолугуна кам көрүү дегендей Альянс Алтын компаниясы баардык шартта түзүп берген. Ал жакта мисалы футбол аянтчасы, волейбол, машыгуу залы. Тазалык ыймандын жартысы дегендей, биздин негизги милдеттерибиздин бири бул тазалык болуп эсептелинет.